Өлкөдө көрчүндү окуялар маанилүү маалыматтар менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Алгач өзөктүү окуяларга токтолобуз. Токмок шаарында өгөй кызын зордуктоого шектүү адам 2 айга тергөө абагына камалды. 100 000 долларлык уна, 1000 долларлык ботинке жана 5 000 долларга бааланган шуба. Бул чыгымдар соттордун бир мезгилдеги керектөөсү. Эми алар тыкыр текшерилет. Шаарда квартираларды алып, мына кече кармаган сотубуздун 20 квартирасы бар экен. Бул эмне деген акмакчылык? Ош шаарына курулуш компаниялары кара тизмеге киреби? Же компания ээлери амалын кылып айласын табабы? Айсак укпайт. Башында башкача да көрүлгөн, азыр эми келсең азыр башкача сүйлөшөт да. Тээ илгертен саясатта жүргөн Текебаевдин бул ирет жолу болбоду. Шаардык сот мандатынан ажыратты. Өлкөдө COVID-19 басаңдап, абал турукташуу жолуна түшкөнү байкалууда. Бирок дүйнө өлкөлөрүндө вирустун жаңы штамдары табылып, кайрадан кооптуулук жаратып жатат. Африкада вирустун дагы бир жаңы штаммы пайда болду. Ага ылайык өлкөгө жаңы штамдын киришине жол бербөө максатында коопсуздук чаралары күчөтүлдү. Гүндүн жакшы кабары өткөн суткада коронавирустан өлүм катталган жок. Бирок вирусту дагы 180 адам жуктуруп алган. Оору жуккандардын эң көбү дагы деле Бишкек шаарында жана Чүй облусунда. Жаң учурлардын аймактар боюнча саны: Бишкек шаарында 67, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 60, Ош облусунда 14, Талас облусунда 7, Нарын облусунда 4, Ысык Көл облусунда 15, Жалал Абад облусунда 4, Баткен облусунда 8 учур катталды. Ушуну менен коронавирус жуктургандардын жалпы саны 80025 жетип, оорудан 74177 бейтап айыкты. Ал эми каза тапкандардын саны 1340 түзөт. Бир күндө айыгып чыккандар 307 адам. Азыр ооруканада 1358 адам жатат. 67 адамдын абалы өтө оор деп бааланууда. Дагы 2246 бейтап үйдөн дарыланууда. Абалы оор бейтаптарда болгондуктан вирусту ак халатчандарда жуктуруп алышууда. Вирус жуккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 4092 адамга жетти. Соңку күндө бул оору 5 дарыгерден табылды. Акыркы күндөрү коронавирус азайып бара жатат, бирок башка өлкөлөрдө вирустун жаңы штамдары табылып, кайрадан абалды курчутууда. Мындан улам Кыргызстанга коронавирус инфекциясынын жаңы штамынын киришине жол бербөө боюнча чаралар кабыл алынды. Ошондой эле чек араларда санитардык эпидемиологиялык көзөмөл жана башка коопсуздук чараларын көзөмөлдөө күчөтүлдү. Коронавирустун дагы бир жаңы штаммы Нигерияда табылды. Бул штамды адистер изилдеп баштады. Азырынча Улуу Британиядагы штамдай тез тарарын же тарабасын айта албайбыз дешет дарыгерлер. Учурда Нидерландтар, Дания, Австралия жана Улуу Британия, Малайзия өлкөлөрү коронавирустун жаңы штаммы менен күрөшүп жатат. Жаңы штамдын жугуштуулугу 70% жогору жана кооптуу. Чет элдик дарыгерлер мурдагыдан айырмаланып, балдарды көп жабыркатарын жана симптомдорсуз өлүмгө доошар кыларын айтышууда. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-нчи канал, Ош. Токмок шаарында өгөй кызын зордуктоого шектүү адам 2 айга тергөө абагына камалды. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынын басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, кылмышка шектүүнүн бөгөт чарасын сот 23 декабрда карады. 15 жаштагы кызды өгөй атасы зордуктап жүргөнү жакында ачыкка чыккан. Кыз Токмок шаардык социалдык өнүктүрүү кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Милиция материалдар кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине жазы кодексинин 161 беренеси менен катталып, сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдаган. Өткөн аптада Тоң районунда 13 жаштагы секелектин зордукталышы боюнча айыптуу 3 адамдын экөө акталып чыкканы коомчулукту нааразы кылган. Быйыл 8 мартта Бишкектин Жеңиш аянтында кыз келиндердин укуктарын коргоо, зомбулукка кабылган кыздардын маселесин көтөрүү максатында уюштурулган митингдин катышуучуларына кол салуу болгон. Бишкек шаардык соту Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевди депутаттык мандатынан ажыратуу тууралуу 25 декабрда чечим чыгарды. Мындай маалыматты азаттыкка активист Темирлан Ормуков билдирди. Сот чечим чыгарды, бүттү, бүгүндөн баштап Текебаев депутат эмес, деди ал.
Жогорку сот депутаты мандатынан ажыратуу боюнча Бишкек шаардык соту чечим кабыл алганын бышыктады. Өмүрбек Текебаев сотто өзү катышпаганын айтып, мандатты алуу тууралуу чечимди саясий деп баалады. 23 ноябрда Бишкектин административдик соту Ормуковдун арызынын негизинде Боршайкомдун Текебаевке депутаттык макамды кайтаруу тууралуу быйылкы 15 октябрдагы токтомун жараксыз деп тапкан. Сот буга Кыргыз Республикасынын президентин жана Жогорку Кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзам бузулган деген жүйө келтирген. Жогорку Кеңештин Атамекен фракциясынын мүчөсү Садык Шернияз 12 октябрда депутаттык мандатынан өз эрки менен баш тартып, аны партия лидерине берүүнү Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынан өтүнүп арыз жазган. Текебаев жана мурдагы министр Дүйшөн Кулчотонов Мегаком иши боюнча орусиялык жарандар Леонид Маевский менен Алексей Модинден пара алган деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы ар бири 8 жылдан түрмөгө кесилген. Сот жараянын эки саясатчы ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаевдин куугунтугу катары баалап келатат. Жогорку сот 2019 жылы ишти жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу карап, мурдагы чечимдердин баарын жокко чыгарган жана Текебаев менен Чотоновду эки жака чыкпоо тууралуу тил катталып камактан чыгарган. İş ушул тапта кайра каралып жатат. Буга чейин Кыргызстанда сот системасы эң коррупциялашкан тармак экени айтылып келген. УКМКнын төрагасы дагы бир ирет сот тармагы коррупциянын ченгелине түшүп кеткенин ырастады. Аз айлык алып 100 000 долларлык уна баасы асман чапчыган хан сарайларга ээ болгон соттордун алкымы качан тыйылат? Секеле кызды кордогон адамдарды актаган сотко жаза жокпу? Адилеттиктен тайып адам тагдырын акча менен чечкен соттордун кылык жоруктары тууралуу кийинки материалда кененирээк токтолобуз. Кыргызстанда сот системасы коррупцияга белчесинен батып, бирок буга чейин бир да сот тыңгылыктуу жазасын албай келген. Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев соттор баасы асман чапчыган автоунааларды жана хан сарайларды кайсы акчасына алганын териштире турганын билдирди. Соттун бир кийген шубасы 5000 доллар турат. Сапогу 1000 доллар турат. Минген машинеси 100000 доллар турат. Жашаган үйү 1000000 доллар турат. Ана сырткары мына шаарда квартираларды алып, мына кечээ кармаган сотубуздун 20 квартирасы бар экен. Бул эмне деген акмакчылык? Демек биз буларды тартипке келтирмейинче коомубуз оңолбойт. Коом оңолбойт. Бардык сотторду, ар бир сотту карап чыгабыз. Согласно декларации. Декларация эмне жазылган? Ошо менен жашайт. Ал арада сот системасы жергиликтүү соттордон тарта жогорку сотко чейин коррупциялашып кеткени ырасталды. Камчыбек Ташиев жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиевага жергиликтүү сот автоматташтырылган маалыматтык системасын ишке ашыруудагы коррупцияга байланыштуу кылмыш иши козголгонун ачыктады. Насчет Гүлбары Калиевой, председателя Верховного суда. Да, по отношению к ней возбуждено уголовное дело. Дело расследуется. Мы подготовили достаточное количество доказательств о привлечении ее к уголовной ответственности. Ташиевдин билдирүүсүнө жогорку сот тарабынан көп күттүрбөй жооп болуп, Калиевага коюлган айыптарды четке кагышып, долбоор боюнча тендер өткөрүү жана тандоо ишин эл аралык уюм өзү жүргүзө турганы, буга байланыштуу жогорку соттун жетекчилиги жана кызматкерлерин айыптоо туура эмес экенин белгилеген. Бул мыйзамда белгиленген тартипте жасалган кылмыш үчүн күнөөсү далилденгенге чейин жана соттун мыйзамдык күчүнө кирген чечими менен аныкталганга чейин адам күнөөсүз деп эсептелет. Жергиликтүү сот автоматташтырылган маалымат системасын ишке ашырууга байланыштуу бул долбоор Европа биримдигинин Кыргыз Республикасында укук үстөмдүгү долбоорунун алкагында ишке ашырылып жаткандыгын, тендерлерди жана подрядчиктерди тандоону эл аралык уюм өзү жүргүзөрүн белгилейбиз. Андыктан жогорку сот органынын жетекчилиги жана кызматкерлеринин айтылган айыптоолорго катыштыгы мүмкүн эмес. Жогорку соттун өкүлдөрү минтип актанганы менен жакынкы күндөр эле жогорку соттун судьясы Камил Осмоналиев мыйзамсыз байууга байланыштуу шектүү катары колго түштү. Ага карата кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүүдө. Мыйзамсыз байуу фактылары аныкталып, чогулган материалдардын негизинде Кылмыш жаза кодексинин 323 беренесинде каралган кылмыш белгилери боюнча сотко чейинки териштирүү башталган. Буга чейин Тоң районунун Кара Шаар айылында 13 жаштагы кызды 3 киши зордуктап, Тоң районунун соту Сабыр Сооданбеков төбө чачты тик тургузган чечим чыгарып, айыпталуучуларды актагандыгы боюнча коомчулукта кызуу талкууга алынган. Жапа чеккен кыздын ата-энеси соттордон ишеним кеткенин билдирип, ыйлам сурап муңайып турат.
Hiç kanday mıyzam iştevit. Men hiç vakit oylongon emesim bunu. Men kızım şu tağdırga kalat dep şunday. Men kızımdı tağdır tebilit. Şu hükümet şu hakikat dey dep sizge bilsinüç. Hiç vakit hakikat yokken men. Mıyzamğa da şeymeyim, hakikatka da şeymeyim. Gerek bol soça kızım kanını beri vermeye sülöşken yok. Şu yoldaş bek çıkıp etti de günden beri. Gerek bol soça ölüm atar şundan göre deydi. Жарандык коомдун өкүлдөрү Кыргызстанда сот системасы туңгуюкка кептелип, коррупцияга белчесинен батканын айтып, керек болсо секелек кыздарды кордогон адамдарды да бошотуп жатканы акылга сыйгыз жорук деп эсептешет. Бул адамгерчиликке да жатпайт, бул мыйзамга да жатпайт, бул шариятка да жатпайт. Ошондой зөөкүрлөрдү эмал билинбей калганы да, а билинбегендер канча? Ошондой зөөкүрдү актап жиберген сот özü şu bizim koğumda tatıktı, özünün ordun tap, alsın aldın kadardan bol yaşa cürgün özü. Bugünkü bizim zamanda, bugünkü bizim koğumda abdan çoğun uğurusu, abdan çoğun ildeydi. Buga çeyinki suramcılı olordun cihintiğiminin sot sisteması ölködögü cemkorlukka batkan tarmak ekeni anıktalgan. UKMK'nın başçısı Taşıyev emi mından arı sot sistemasın tertipke geltirip para korçuluktan arılta turganın belgiledi. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанчбеков, 7-чи канал, Бишкек. Борбордук шайлоо комиссиясы алдыдагы референдумга байланыштуу дагы бир үгүт тобун каттады. Ошентип каттоодон өткөн үгүт топторунун саны 10го жетти. Алар мыйзамга ылайык референдумду утурлай парламенттик же президенттик башкарууну тандоо же баарына каршы добуш берүү үчүн элди үгүттөшөт. Учурда 10-чу январда боло турчу мөөнөтүнөн мурдагы президенттик шайлоо менен кошо конституцияны өзгөртүп, башкаруу тартибин аныктаган референдумдун айланасында кандай иштер жүрүп жатат? Кененирээк кабарчыбыз Эркайым Эриков айтып берет. 10-чу январга дайындалган өлкөнүн башкаруу формасын аныктоо боюнча референдумда макул же каршы деп үгүт жүргүзө турган топтордун саны 10го жетти. 5 топ президенттик башкарууну колдоп үгүт ишин жүргүзсө, 2 топ парламенттик башкарууну жайылтат. Ал эми президенттик республикага каршы 1, баарына каршы 2 үгүт тобу иш алып барат. Кыргыз Республикасынын референдуму жөнүндө конституциялык мыйзам бар. Ошо мыйзамда белгиленген эрежелерде үгүт иштерин жүргүзүшөт. Ошо үгүт иштеринде Кыргыз Республикасынын жарандыгы жок адамдар, башка мамлекеттин жарандары, ошондой эле башка мамлекеттин жарандары ошого окшогон адамдар үгүт иштерине катышууга укуксуз, ошондой эле үгүт иштерин жүргүзүп жатканда расалык же болсо диний козутууларга тыюу салынат. Добуш берүү келе жаткан жылдын 10-чу январына белгиленген. Ага ылайык коронавирустун жайылышына жол бербеш үчүн республикалык штаб менен борбордук шайлоо комиссиясы атайын алгоритм иштеп чыкты. Шайлоо күнү добушканаларда жараянга качкандардын баары дезинфекциялоо каражаттарын, бет кап, мейлей колдонуп, 1,5-2 метр аралыкты сакташы керек. Башкалар менен кол кармашып учурашууга болбойт. Бул талаптар биометрикалык жана жеке маалыматтар боюнча шайлоочулардын идентификациялоодон өткөн учурларынан башка бардык жараяндарда сакталууга тийиш. Аталган талаптарды, эрежелерди борбордук шайлоо комиссиясынын айтымында жергиликтүү бийлик органдары көзөмөлгө алышы керек. Ошо республиканский штаб, региондордо аймактык штабтар түзүлгөн, ошо штабтар көзөмөл жүргүзөт. Ошондой эле эпидемиологиялык кызматтар да ошо көзөмөл жүргүзүп турат. Ошондой эле биздин дагы аймактык шайлоо комиссиясы ошо кайрылган адамдар, кайрылган үгүт топторуна жай уюштуруп берип, алар дагы ошо өзүн көзөмөл жүргүзүп турушат. Ошондой эле кечээ күнкү өткөн коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында мамлекеттик органдарга президенттик шайлоону жана өлкөдөгү башкаруу формасын аныктоо боюнча референдумду жогорку уюштуруучулук деңгээлде өткөрүү боюнча бир катар тапшырмалар берилди. Анда өлкөнүн башкы прокурору Курманкул Зулушев, Ички иштер министрлиги жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети шайлоо мыйзамдарынын бузулгандыгы аныкталса, маалыматтарды ыкчам алмашуу, тийиштүү чара көрүү үчүн башкы прокуратуранын штабы менен байланыш түзүүсү зарыл экендигин билдирди. Шайлоону жана референдумду өткөрүү маселелерине, шайлоо процессине прокуратура кызматкерлерин кийлигүүсүнө мыйзам жол бербейт. Ал эми шайлоо мыйзамдарын бузуу фактылары тууралуу маалыматтардын көпчүлүгү массалык маалымат каражаттарына жана интернет тармактарына жарыялангандыктан бул боюнча тынымсыз мониторинг жүргүзүлүүдө. Бардык мамлекет
Tek mekemelerin yetekçilerin şaylığa dayardık körüde, jana ötkörüde mıyzam talaptarın taksal saktoğa çakıram. 2021 жылдын 10 январында мөөнөтүнө мурдагы президенттик шайлоо менен кошо өтө турган мамлекеттик башкаруу формасын аныктоо боюнча референдумда жарандарга негизинен 3 суроо коюлмакчы. Ага катышкандар президенттик же парламенттик башкаруу ыкмасын колдой турганын же бардык варианттарга каршы экенин билдириши керек. Эске салсак, мындан 10 жыл мурун парламенттик башкаруу жолун тандаган Кыргызстан кайрадан бул жолдун тууралыгынан шектенип, президенттик башкаруу жолуна кайтып барууну референдумда элдин элегине койгону жатат. РКМ Эрикова, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Ош шаарында көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу эбегейсиз көбөйдү. Ушул тапта шаар ичинде эле 51 курулуш компаниясы иштеп жатат. Курулуштардын саны көп болгону менен сапаты суроо жаратууда. Андыктан шаардык мэрия жалпы эле курулуш тармагында кара тизме түзүүнү пландап жатат. Кененирээк кийинки материалда. Kuruluş işlerin sapatsız jürgüzgün kampanyalarda kara tizmege kirgizü gerek. Mınday masele Oş Şardık Mariyası'nın kolegiyalık jıyınında kozgoldu. Misalga 48 milyongo jağıdan jasalgan Askar Şakirov köçesü, 5 ay ötpö kanalizasiya alıp ötü üçün kazılgan Kayra Jamoodo iş sapatsız jasalganı açıktalgan. Komunaldık tütükçülördü alıp ötüdü joldun sapatın buzgan görünüş bir ay murdadagı kattalıp internette katuu talkuu jaratkan. Mından ulam Şar Mariyası işte sapatsız jürgüzgün kampanyalarda tenderde joopkerçilik berbey kara tizme tüzüügö majbur bolup жатыптыр. Подрядчиктер деп коет бизде. Аткаруучу компанияларды сөз түрдө кийинки жолкуга ошондой тендерлерге биздин шаардын аткара турган тендерлерге катыштырып алганга аракет кылыш керек да. Ал үчүн мен атайын айтып кеттим. Ошол биздин управление капитал строительства деген башкармалык бар. Ошолор өткөзөт тендерди. Ошонун өзүнүн базасы болуш керек. Базасында ошондой начар аткарган куруучу компаниялардын списогу туруш керек да. Сөз туруш керек. Ош шаарында акыркы 1 жылда курулуш компаниялардын саны кескин көбөйгөн. Мэрияга көп кабаттуу үй куруу үчүн курулуш компаниялардан 70 арыз түшкөн. Алардын ичинен 51'ine үй курууга уруксат берилген. Курулуштардын саны көп болгону менен алардын сапаты элди канааттандыра бербейт. Анткени шаардагы көпчүлүк көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары, балдар ойноочу аянттардын уна токтотуучу жайлардын жоктугунан кыйналышат. Эки домду бириктирип салган чында эле батпайт балдар. Бул балдарыбыз азыр көпчүлүк ар кайсы жерде жүргөн үчүн пандемияда дагы жок болду да балдар. Ошон үчүн гана эме болот, ата-ата баары бир чыкса батпайт эч кимсе. Ошондой таар бизге темирден кылып койгон, айтсак укпайт. Башында башкача договор кылган, азыр эми келсең азыр башкача сүйлөшөт да. Азыр көп нерсесин толук кылып бере элек азыр бизгечи. Ошо машина көп аябай. Балдар ойногон жери кокус машинанын тайына кирип кетеби деп коркобуз биз. Бирок машина кое турган жер жок. Мисалы үчүн иштен сал кечирээк келип калсаң, уже машина кое алдай каласың, машина көчөдө кирип кетет. Былтыркы жылы 26 үйдүн курулушу мыйзамсыз болсо, быйыл алардын саны 16га кыскарган. Башкача айтканда 10 курулуш компаниясы документтеги кетирген кемчиликтерин толуктаган. Ал эми буга чейин балдар ойноочу аянтча, уна токтотуучу жайлары жок курулган көп кабаттуу үйлөргө шаардык мэрия чара көрө албайт, түшүндүрүү иштерин гана жүргүзө алышат. Эми мындары курулуш компанияларга балдар аянтчасын жана уна токтотуучу жайларды кошо салуу талабы коюлат. Мына шаардык бийлик тарабынан биринчи кезекте коюп атабыз, что внешний облиги обязательно баяндар сары таштардан болсун деп атабыз, подземный паркингтер болсун, ошол эле убакта балдар баянчалар болсун, бунун баардыгын шаардык кеңеште биз карап жатабыз. Ош шаардык мэриясы өзү да эки көп кабаттуу үйдү ипотекалык негизде берүү үчүн куруп жатат. Быйыл үчүнчүсүн баштамакчы. Ал эми коллегиялык жыйында жергиликтүү бюджеттен пландалган курулуш иштеринин баары аткарылганы айтылды. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Жалалабад шаарында көчө шыпырган 43 жаштагы аял сабалды. Окуя 24 октябрда таңкы саат 5:00 чамасында Жалалабад шаардык мэриясынын алдында орун алган. Анда Жалалабад тазалык ишканасынын кызматкери Маргуба Хакимованы жумуш учурунда белгисиз жаран токмоктоп кеткен. Жабырлануучу учурда бейтапканада. Бул факты боюнча милиция териштирүү ишин баштады. Окуяны кененирээк кабарчыбыз Бүбүсара Орозалиева айтып берет. Азыр ошо мыйзам жакшы аныкы болмай турганда башым айланды. Ошончалык күч көп экен, шундай эркек экен, мага келбей, мен менен урушпайм. Мына азыр эми аялымы ден соолугун ким мага кайтарып берет?
Кечээ таңертең Жалалабад тазалашканасынын кызматкери Маргуба Хакимова көчө шыпырып жүргөн учурда белгисиз адам тарабынан аёосуз сабалды. Ал жумушуна таңкы саат 4:00 өтүп чыккан. Көчө шыпырып жүргөн учурда бейтааныш аялга жардам берем деп өзү токмоктолуп калган. Мен эртеңен саат 4:00 жумушка келгенмин конторага. Конторага келип, контордан ысынып барып уже мэрияны яныга жетип калганман. У жерден охрана менен бир аял турган. Turup neki ahranı geldi. Mal karangurdan korku yaptık yani. Seni panarin bar, formayın bar. Bunu karangurdan ötküzüp koyca dedi. Hop da dedim. Uçun iyice. Namen onu ötküzdüm. Yüsitildi aldı geceyi taşladım. Kayra keli atıp hanımla. Kayırdan çıkıp kaldı bilmedim. Geldi. Onu da üşüp durup. Başımı taşman salıp durup kolu bulam. Uçlup. Urdu. O iyice. Uçun var. Kolu da caynaması var. Neki gün. Buptu da dedim, karangurdan korkaman, kıyaman uğraşıp gittim. Dedi, o bala aydı ki, ben tünümen umbulan içip oturganma, sen o şunu yetkizdin, deyip şu ahvalı kıldım. Таш менен урсоккуга алган эркек киши милиция кызматкерлери жеткенге чейин качып кеткен. Ал окуядан кийин эле милицияга арыз менен кайрылган. Анткен менен алар шектүүнү тапкандын ордуна жабырлануучунун укугун тебелеген. Чалды да менге чалып айтты. Сен эмнеге дароо тергөөгө барышы арасан? Тергөө нимаселерге кайрдан топоду? Танымаган адамды кандай топ береди? Деди. Ичкенмисен деди. Йо, ичкенім йо мен дедим. Ал жумуш учурунда жалгыз болгон эмес. Таңкын өмөттө 20 кызматкер көчө тазалоого чогуу чыккан. Алар Маргубага жардам берүүгө келип, бирок зөөкүрдү кармай алышкан эмес. Мындай окуялар кайра кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Андыктан башка кызматкерлер да кооптонуп калышканын айтышууда. Эч ким кепилдик бере алмат, ким берет мисалы үчүн? Берселер башка ким берет? Ишенчилик жок да. Азыр көчөдө бардыймасын. Эми мындан мага дагынмас чыгат. Мына жаңы жыл келет. Учурда жабырлануучу облустук ооруканада дарыгерлердин көзөмөлүндө. Башына тийген таштын соккусунан шишик пайда болгон. Ал эми бети канжалап оор соккудан улам алигиче көзү ачылбай жатат. Дарыгерлер 43 жаштагы жабырлануучунун абалын орто деп баалашууда. Башында Тимино область деп коет. Малашия участок алып ошол жерде кровопотек бар. Анын сөзү боюнча ошо таш менен чапкан экен. Анан бетинде дагы көгалаштар бар. Кровопотек деп коет лица. Хакимова 4 уулдун энеси. Жумушка барпы айылынан келиштейт. 6 жылдан бери көчө шыпырып шаардын тазалыгына салым кошуп келген. Жетекчисинин айтымында ал жумушун так аткарган үлгүлүү кызматкер. Мындан улам бул кызматкерге кол көтөргөн адам мыйзам чегинде жооп беришин талап кылат. Бүгүнкү күндө ал баланын бет жүзүнөн көргөндө булар тааныйбыз деп атышат. Түндө атайын көзөмөлдөөчүлөрүбүз бар го. Акча терген элибизде, элденчи, абоненттерден. Ошолорго дагы кичине ушундай кортомолор болот. Бирок мынчалык уруп койгону боло элек болчу да. Коомчулуктун көңүлүн бурдурган окуяга кайдыгер карабай бүгүн шаар мэрида жабырлануучудан кабар алды. Окуяны жеке көзөмөлүнө алганын айтып акчалай колдоо көрсөттү. Салым кошоткан биздин мэриянын алдындагы ишканалардын биринде иштеткан эжелер болобу, акелер болобу, инилер болобу, биз алар үчүн дайымбыз, турабыз. Ушулардын укугу тебеленбешине ушундай биздин ишкерлер мындай кор болушуна биз эч качан жол бербейбиз. Учурда бул окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, бейбаштык беренеси менен иш козголду. Ал эми уюлдук телефондо өзүн милиция кызматкери деп тааныштырып, андан кийин айыптады деген боюнча да кызматтык иликтөө башталды. Сотко чейинки өндүрүү иши ачылган, атайын тапшырмалар берилип, учурда иш тиешелүү иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Ал эми ошол эжеге телефон чалып, бир аз баягы орой корс мамиле жасаган телефон чалган кызматкер боюнча кызматтык иликтөө башталды. Белгилей кетсек, 130 000 калкы бар Жалалабад шаарынын тазалыгын 120 кызматкер камсыздайт. Коомчулук баалай бербеген бул кесип ээлеринин орточо эмгек акысы 11 000 тегерегинде. Бибисар Орозалиева, Шерзат Агамбердиев, 7-чи канал, Жалалабад. Чүй облусунун Москва районундагы Аксуу аймагында бүгүнкү күнгө чейин таза суу көйгөйү чечилбей келет. Айыл тургундары каккылабаган эшиги кайрылбаган жери калбаган. 1960 жылдары курулган таза суу түтүктөрү иштен чыгып, электриктер арыктагы сууну пайдаланууга мажбур. Анын айынан жаш балдардын арасында сарык оорусуна чалдыккандар көп катталып, жергиликтүү тургундар таза сууга деп чогулткан 1200 миллион сомдагы жергиликтүү чиновниктердин сол чөнтөгүнө кирип кеткен. Чүй облусунун Москва районунун Аксуу айыл өкмөтүнө караштуу Мураки айылынын тургундары таза суу айылыш үчүн күн сайын чакаларга момундай жиптерди байлап алып 15 мүнөт ушул кудукту күзөтүп турушу керек. Себеп дегенде
Бул жерде бир күндө 15 мүнөт гана суу чыгат. Айыл тургундарынын айтымына караганда, мына ушул кутуптагы суу жерге сиңет дагы, тазаланбаган кир суу лыжактагы түтүктөрдөн кайра эле чыгат. Мунун азабынан ушул жаш балдардын арасында сары корусуна чалдыккан фактылар көп катталууда. Айыл тургуну Азамат Эсеналиев эртең менен кезекке туруп, ичерге суу алып келгенден кийин үйдөгү мал жандыктардын камын көрүп, аларга да суу берүүнүн камын көрө баштайт. Ал үчүн күнүгө отун жана кар эритүү үчүн казан керектелет. Мынакей ана монтуп келип, кар устун буяка казанга салабыз. Анан кийин эритебиз бунучу. Отту жагып эритип, анан кийин ушул суу менен киребизди, малыбызга суу, идиш аяктарга ушул суудан колдонобуз. А жанагы колонкада суубуз болсо ичкенге колдонобуз. Буну болсо ошо үйдөгү керектүү нерселерибизге колдонобуз да. Буга чейин шайлоо алдында келип чечип беребиз, ишке ашырып беребиз деген убадалардан тажаган элеттиктер таза суу көйгөйүн биротоло чечүү максатында өз алдынча каражат чогултууга киришкен. 1 миллион 200 миң сомду убагында айыл өкмөтүнө жеткирип берип, бирок уйдан жок же уй байлаган жиптен жок кызылдай акчанын дайынын таппай калышкан. Бүт эшикти каккылап, губернаторго чейин барып кат жазып, аябай азап чегип келебиз да. Канча балдар мектепте жашында балдар ооруп, ата-энелер ооруп, ушу район боюнча, сарык боюнча эң биринчи биздин айыл турат да, ушу ушу көйгөй, ушу суу, ушу чыла суу ичкенибизден ушу ооруп, эмпиден ооруп, уже ооруп жүрөбүз да. 34 миллионго жаңы водозабор салынган, жасалып бүткөн. Өткөндө акийин болуп барыбыз, бир ай мурун барсак, аяле уже мал кана кылып ашыптыр. Же сторушу жок. 34 миллионго салынган жаңы. Мал кана кылып ашты. Аким баш болуп өзү көрдү ошону. Камалып турган мал. Анан ошол жерде суу тиги департамент бүт баары келди, айыл өкмөтү баары бири бирине тиги законду айтышат. Закон, закон эмне? Закон элге суу бериш керек. Ошол жерде бир 700 метр кошуп берген, ошону кошуп бере албай атат элге суу. Бул колонкадан суу алуу дагы кооптуу. Ата-энелер суу ташыган балдарынын коопсуздугун ойлоп күйпөлөктөшөт. Саат канчаларга чыгат негизи эми суу? Саат негизи 9:00 башталат. Өйдө жагыбыз болсо бир 15 мүнөттөй агат. Анан ылдый жагыбыз болсо ылдый жак кичине ылдый иште эңкейиш. Аяк кичине бир саатка чейин барса барат. Каналда суу акса малдар суу жакка суу карат элек. Аякта кышында суу акпайт. Кышында мына суу жок калса сайга барабыз. Сайда да барып көргүлө музутту менен укмуш жыгылып аерден чакабызды бир чакабызды 5-6 жолу ташыйбыз соо эмеден муздан жыгылып атып. Сууда болуп калабыз кезде өзүбүз. Элестетсең ошол болобу ушул мына. Мисалы үчүн сайга момунда айдап түшүшөт, чыла болот, мон баары тең бүт баары кирденет. Айла жок, алабыз мына. Эмне кылабыз эми? Суу акпай калганда айыл эли ушул 2 чакырым алыстыкта жайгашкан ушул сайдан келип суу алышат. Кооптуулугун өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жаш балдар келсе ушул музга түшүп кетүү же болбосо сууга суу болуп калуу коркунучу бар экен. Ушул 10 литрлик чаканы көтөрүп алып 2.5 чакырым жөө басуу керек. Аталган маселени айыл өкмөт чече албасын айткан айыл тургундары түз эле Москва районунун акимине барып нааразычылыктарын билдирди. Аким Мирлан Карагулов кызматка келгенине 6 эле ай болгонун, Мураке айылынын тургундарынын маселесин чечип берүүнү убадалады. Жанагындай суу департамент тарабынан булар ошолор аркылуу кийинки иш чара тендер аркылуу өткөрүлөт. Калган акчалар бюджеттен бөлүнөт. Ошол экспертиза бүтсө эле кыш мезгилине карабай иш уланат. Иш уланып ошондо 4 айылга суу берилет. Баягы такыр эле иш жүрбөй атат дегенден алысмын. Биздин мына өкмөт ошо акча бөлүп берген. Таза суу көйгөйүн тарткан эл аким упчу эмизип жатат деп нааразы. 30 жылдан бери убадалардан тажаган муракеликтер жаңы ажо шайланып калса, биздин үнүбүз бийликке жетип, маселебиз чечилет деген үмүтү зор. Айжигит Матраимов, Улукбек Абдиев, Чүй облусу. Өлкө боюнча бир айдын ичинде көмүрдүн орточо чекене баасы тоннасына дээрлик 5% кымбаттады. Көмүрдүн баасы көбүн эсе өлкөнүн түштүк аймактарында жогорулаганын байкоого болот. Ал тургай айрым шаарларында 30-50% чейин кымбаттаган. Эскерте кетсек, буга чейин көмүр Ош шаарында 5 сом 50 тыйындан сатылып келсе, учурда 6 сом 50 тыйындан сатылууда. Ош шаарында кара алтындын баасы кымбаттоодо. Мындан бир ай мурда орточо баа менен 5 сом 50 тыйындан сатылган болсо, учурда 6 сом 50 тыйындан сатылууда. Ошондой эле анын сапатына да карап баасы көтөрүлүүдө. Ал эми сатуучулардын айтымында аларга көмүр кымбат келип жаткандыгын айтышат.
кроваттан өткөзүп, ошодон кийин биз элге таркатабыз. Эгер де бизге күкүмү менен саткан болсок, аны эл көтөрбөйт. 5 сомдон берсең дагы албайт. А эгер де биз ошонун күкүмүн жок кылып сатсак 6 сомдон. Бизге таза калган пайдасы будан 80 тиен калат ар бир килограммда. Биз 1 сомдон кошобуз, бирок бизге калганы таза пайдасы 80 тиен 70-75 тиен ошондой калат ар бир килограммдан. Ансызда тамага шазыктары кымбат болуп турган учурда көмүрдүн баасынын көтөрүлүшү кыйналып турган калктын чөнтөгүнө зыян келтирүүдө. Баасы көтөрүлгөнү менен сапаты талапка жооп бербейт дешет. Заманына жараша кымбат, пенсия аз болсо, аз болсо, анан кайтып көмүрдү кымбаттатып атат. Ун деле кымбат, көч деле кымбат, продуктар деле кымбат. Ал кымбаттаганына каршымын, конечно. Ар кандай семьялар бар, кантип көмүрдүн кымбаттыгы өтө эле бул жакшы эмес, арзандатыш керек. Кыйынчылык туудурup атат. Аябай эле. Анан көбүнчө мындай заманда тартыш болуп атат, 6 сомго чейин болуп атат да. Көмүрдүн аз сапаты жок болуп атат негизинчи. Монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги бир ай мурда баа кескин өзгөрүлүп 20%га көтөрүлсө, анда экономика министрлигине сунуштама берилип, анан жөнгө салынарын айтышат. Буга чейин көмүргө мониторинг жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күндө монополия кошо орган тарабынан көмүрдүн баасына болгон көзөмөл ар дайым жүргүзүлүүдө. Эгерде кескин түрдө бир ай ичинде 20%га өскөн болгон болсо, биз өкмөткө тийиштүү деңгээлде сунушту берип, ошол маалда мамлекеттик көзөмөлгө алынат. Ошол маалда көзөмөлгө алынгандан кийин чек баа коюлат. Ошо чектен ашкан болгон болсо, мыйзам чегинде чаралар көрүлөт. Бирок бүгүнкү күнгө карата андай кескин түрдө мындай баанын өсүшү байкалган жок. Эң кымбат көмүр Ноокатта тоннасы 8406 сом, Баткенде 8068 сом жана Исфанада 7797 сомдон сатылууда. Ал эми эң арзан баа Балыкчы шаарында катталды. Бул жерде 1 тонна көмүр алуу үчүн 3700 сом төлөйсүз. Нарын шаарынын тургундары 3500 сомдон алууда. Кербенде баа тоннасына 1917 сом, Өзгөндө 1371 сом, Карасууда 500 сомго жогорулады. Ошол эле учурда өлкөнүн түштүгүндөгү бир нече шаарда отундун бул түрү өзгөчө кымбаттаганын байкоого болот. Башка аймактардагы баа мурункага салыштырмалуу өзгөргөн эмес. Көмүркени былтырда орточо эсеп менен 5 сом жана 6 сомдон сатылган. Баанын 3-4% жогорулаганын улуттук статистика комитети да ырастаган. Кыш айыдагы 2 айдан ашык убакытка созулат. Мындан улам бааны жөнгө салуу талабы күч. Алмагүл Эркебай кызы, Бекмамат Султанов, 7-чи канал, Ош. Баткен облусунун соода жайларында сатылып жаткан торттордун бири да тиешелүү талаптарга жооп бербейт. Бүгүн Баткен шаарындагы соода жайларында рейд өткөрүлүп, кондитердик азыктар текшерүүгө алынды. Анда дээрлик бардык таттуу азыктарында чыгарылган күнү да сактоо мөөнөтү да көрсөтүлгөн эмес. Элдин саламаттыгынан күнүмдүк кирешесин жогору койгон сатуучуларга чара көрүлдү. Рейдтин жүрүшүнө кабарчыбыз күбө болуп келди. Жөө дегенде эле Баткен облустук санитардык көзөмөлдөө борборунун өкүлдөрү кондитердик азыктарда жарамдуулук мөөнөтү көрсөтүлбөгөндүгүнө күбө болушту. Сатуучулар торттордун кандай шартта жасалып, каяктан алынып келингендиги боюнча документтерди көрсөтө алышпады. Бардыгын этикеткасы бар чоңкуз. Этикеткалары жок торттордунуз бар. Этикеткасы бар деп атам. Сиз сатылып аткан товарыңызга жооп бересиз? Конечно, жооп берем. Анан эмне үчүн андай тортторду сатып атасыз деп? Алып келсе аласың да. А бирок сиз товардын ээси, сиз жооп бересиз. Аты жөнүңүз? Аты жөнүм жок. Сертификаттар барбы сизде? Мындай көрүнүш соода жайларында көптөн бери кайталанып келет. Буга чейин тиешелүү кызматтар тарабынан сатуучуларга эскертүү берилген. Бирок элдин саламаттыгынан убактылуу кирешени жогору койгон соодагерлер көнүмүш адаттарын токтоткон эмес. Базар ичинде сатылып жаткан торттордун басымдуу бөлүгү коңшу өлкөлөрдөн алынып келинет. Алардын бири да тиешелүү талаптарга жооп бербейт. Оштон алып келатат, Тажикстан алып келатат, может каяктан келатам, сыхатам элес. Келет мэркел алып келет. Алабыз да. Эмне үчүн эткетип барат? Эткеткасын карап ап мен. Карган мен көргөн жокмун, азыр эшке түшүрүп кетти да ошо боюнча эле. Бул Тажикстан ачат. Границадан чыккан үчүн саптабыз да биз. Границадан караш керек биринчи. Биз да билбесек. Эрежеге ылайык жергиликтүү санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору чек ара бекеттеринде өлкө ичине кирип жаткан азык түлүктөрдү текшерип, жараксыз деп табылган товарды артка кайтаруусу керек эле. Бирок санэпид көзөмөлдөө кызматкерлери мындай товарлар чек арадан өтпөгөнүн айтышууда. Эң өкүнүчтүүсү азыр мына Тажикстандан келген торттор болуп атат. Алардын вообще эчтеке документи жок.
Мында чатыр айткан, эч текеси жок тортун өзү эле болуп атат. Билем бул контрабандалык жол менен келип атат. Эгер де кызыл бел менен келгенде, кызыл бел таможня пост менен келгенде, ал жерде биздин санитардык карантиндик пост бар. Ал жерде биздин 4 медицинал кызматкерибиз иштейт. Ошо торттор кирсе, талапка жооп бербегендерин ошол жерден кайтарат аркага. Бирок андай болбой жатат. Торттордун качествосун, торттордун нөмөлөрүн көрүп, мөөнөттөрү өтүп кетпегенби? O Tacikistan'dan çıkan, ayak bayaktan gelen tortlardı körüp, cengizler degen sizlerge ötünüşmeyen kayrıla telem. Satuucular kireşe tabuunu közdöp, eldin salamattığına kooptuu azıktardı satuusu opurtalduu deşet medicina kızmatkerleri. Andıktan alar mınday tekşerilerdü kün alıs ötkörüp turunu ubada kılıştı. Al eme bugünkü tekşer uçurunda 7 satuucuga ayıp pul salındı. Айжамал Мырза Долат кызы Манас Ысмайылов, 7-nji канал, Баткен. Өлкөдөгү балдар үйлөрүнүн тарбиялануучулары өздөрүн социалдык турак жай менен камсыз кылуу боюнча идея ойлоп табышты. Алар жаңы жылдык оюнчуктарды, үй жасалгаларын жана балатыларды жасап сатыкка чыгарышкан. Андан түшкөн каражатка турак жай курулмай болууда. Жаш балдардын саамалыгына коомдук фонддор жана жарандык активисттер да көмөктөшүп жатышат. Кененирээк кабарчыбыз Нуржан Султанбеков айтып берет. Жаңы жылдык балаты, жыгаштан ар түрдүү буюмдар, кездемеден жаздыкчалар жана жумшак оюнчуктар. Ушулардын баарын өлкөдөгү балдар үйүнүн бүтүрүүчүлөрү өз колдору менен жасап сатышууда. Аларга кардарлар да оңой табылган. Бир жолканы жасаганга, примерно 1 күн или 2 күн кетет. Эше муну жасайсың фанерадан. Жасап турмун, краскалайсың. Краскалаганда, что батыраак куруш үчүн биз энси краскаларын иштетебиз. Ал быстро скач бат куруйт. Андан кийин мондай пинекторду коебуз, чтобы сонун жакшы көрүнүшүн. Бул идеяларды биз көбүнчө интернеттен алабыз. Мындай демилге балдар үйүнүн бүтүрүүчүлөрүнүн өздөрүнөн чыккан. Алгач алар өздөрүнүн жакын адамдарына тартуулашкан. Алардын аракеттерин баалап, сатып алуучулар да чыга башташкан. Мындан улам аларга жасаган буюмдарын кардарларга да сатуу идеясы келип чыккан. Сатуудан түшкөн каражат өздөрүнө турак жай сатып алууга керектелет экен. Мисалы, мага мешканы кылып берип кой, мага сумканы кылып берип кой дегендерге эле кылып берткан болчубуз. Андан кийин акча табат экенин билдик мынданчы. Биз ижарага алып үйлөрдү, общественный фонд наш голос ижарага алат үйлөрдү. Анан бул эми эле үйгө келип, актап, сырдап, тазалап мындай көнүп баштагандан кийин эле бир 2 ай, 3 ай өтөт, андан кийин үйдүн ээси айтат, сиздер бүгүн эми бир жума берем же бир ай убакыт берем, ушундан кийин өзүңүздөргө башка үй издеңиздер депчи. Анан биздин кандай десем аябай кыйын болуп калат да, дайыма эле бир жака көчүп кетип калабыз. Балдардын саамалыгына Эл үнү коомдук фонду колдоо көрсөтүп келет. Аталган фонд интернатта тарбияланып чыккан балдарга турак жайды ижарага алууга көмөктөшөт. Интернаттын уясынан учкан балдар адатта батир таппай көчүп конуп, көп акча коротушат. Мындай балдар өздөрү демилге көтөрүп социалдык турак жай салуу идеясын айтып чыгышкан. Эл үнү фонду алардын сунушун жерде калтырбай, чет элдик донорлордун жардамы менен жер тилкесин сатып беришкен. Балдар ушу жанагы социалдык үйдү курабыз деген ушу балдардын демилгеси болуп атат да. Жер участогун жана глобальный фонд деген Америкадагы алып бергенге жардам беришкен. Жер бар, то есть негизи бар да. Анан балдар жер бар эмеспи, өзүбүз ушуларды сатып кичине болсо дагы фундаментке жетсе дагы тыйын таап ушу балдарга, бизге окшогон балдарга үй салбайлыбы деген демилге менен чыгышты. Конечно, биз колдойбуз да. Балдардын эмгектерине атайын алдын ала буйрутма бергендер да көп. Андан тышкары алардын аракетине жарандык активисттер да колдоо көрсөтүп, социалдык тармактарда бир кыштан берсек уйгурулат деген аталышта акция өткөрүп жатышат. Ошондой эле бул жасалгалар Бишкектин соода борборлорунда да сатыкка коюлган. Ал эми соода борборлор да ижара акысын албай орунду бекер беришкен. Жаш балдарга ар бир жаран колдоо көрсөтө алат. Болгону жасалган буюмдарды сатып алуу керек. Нуржан Султанбекова, Айдай Ташыбекова, Талант Рысов, 7-nji канал, Бишкек. Жогорку кеңештин төрагасы президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов 25 декабрда өлкөнүн жогорку окуу жайларында мыкты деп табылган 70 студентке президенттик стипендия тапшырды.
Mamıtov tapşuruu azеминде söz сүйлөп, аралыктан окутуудагы кыйынчылыктар жөнүндө кеп кылды. Ал оор кырдаалга карабай өлкөдө чоң ийгиликтер жаралганын билдирди. Кыргызстанда жогорку окуу жайларында 184 000 студент билим алууда. Алар 16 марттан бери аралыктан окуп жатат. Билим берүү жана илим министрлиги окуу жайларын январ айынан тартып офлайн окутууга өткөргөнү жатат. Азыр ар кандай ишмердүүлүктү интеллектуалдаштыруу процесси жүрүп жатат. Глобалдык атаандаштыкка билимдүү гана коом туруштук бере алат. Силерден келечек кандай гана жерде, кандай гана убакытта болбосун жаңы билимдерди алууну талап кылат. Силерди келечекте элдин сыймыгы жана өсүп келе жаткан муун үчүн үлгү, Кыргызстанды өнүктүрүп даңктаган адамдардан болот деп чын дилимден ишенемин. Сиздерге чын денсоолук, бакыт талай каалайм жана келе жаткан жаңы 2021 жылыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Майрамыңыздар кут болсун. Соттордун туура эмес чечимдери, күч түзүмдөрдүн таза иштебегендиги, жергиликтүү бийликтин коррупцияга батканы элдин күнүмдүк турмушун оорлотууда. Садыр Жапаров Талас, Жалабат, Ош жана Баткен облустарынын эли менен жолукканда жергиликтүүлөр дал ушул көйгөйлөр менен талапкерге кайрылуу каттарын калтырышкан. Жалпысынан 8000 кат келип түшкөн. Президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун эл менен жолугушуулары эркин форматта болуп, элге микрофон көбүрөөк берилип жатты. Суроосун узатууга үлгүрбөй калгандар талапкерге кат менен кайрылышкан. Садыр Жапаров каттардын бирөөсү да көз жаздымда калбайт деп белгиледи. Ар бир суроого жооп беребиз. Сөзсүз жооп беребиз. Кудай буйрса президенттик шайлоодон кийин бардыгын жыйынтыктап, иргеп суроолордун бардыгын, анан жоопторду беребиз. Президенттикке талапкер Садыр Жапаров Талас, Жалалабад, Ош, Баткен облустарын бир жума бою кыдырып 8000 кат алды. Кайрылууда көбүнчө чек ара, жол, мектеп, балабакча, оорукана сыяктуу социалдык экономикалык маселелер айтылган. Келип түшкөн каттар Садыр Жапаровдун борбордук штабына жеткирилди. Бул боюнча атайын аналитикалык топ түзүлүп, ар бир кат тыкыр иликтенүүдө. Жок жерден эле күнөөгө батып, соттолуп, балдары түрмөдө отурган энелер кайрылышкан, инвалид балдарына жөлөк пул алалбай, ар бир балага 100 сомдон, 200 сомдон жөлөк пул чегерип койгон 5-6 балалуу, 7-8 балалуу ата-энелер көп кайрылышкан экен. Элдин күнүмдүк турмуштагы маселелери бюрократиялашкан аткаминерлердин кайдыгерлигинен улам чечилбей, тескерисинче күн санап топтолуп, анын жыйынтыгы бийликке болгон ишенимдин жоголушуна алып келген. Эми жарандардын үмүтү Садыр Жапаровта. Акыркы 30 жылда эл өзүнчө, мамлекет өзүнчө, ошол эле кезде укук коргоо, мамлекет элди тейлеген министерстволор, элди тейлеген органдар, өзүн өзү башкаруу жергиликтүү бийликтер, айыл өкмөттөн баштап президенттикин управленияга чейин эл өзүнчө көйгөйүн тартып, мамлекет өзүнчө багытта кетип атканы мына айкын болду. Келген каттарды Садыр Жапаровдагы убактысынын жетишинче кайрадан карап чыгууда. Талапкер каттарды окуп, аймактардагы көйгөйлөрдү терең түшүнүүгө аракет кылууда. Садыр Жапаров шайлоонун жыйынтыгына карабай, ар бир жарандын кайрылуусуна колунан келишинче жардам берерин белгилейт. Садыр Жапаровдун шайлоо платформасында маданиятка өзгөчө көңүл бурулган. Ага ылайык кыргыз маданияты, кыргыз философиясы, кыргыз дүйнө таанымы тармактарын өнүктүрүү колго алынат. Каада салт үрп адат жок эл болбойт. Кыргыздар кыйырда жүрсө да кыргыздыгын жоготпой салтын кармап, руханий байлыгын бүгүнкү күнгө чейин сактап келди. Азыр бизге ушул батышты туурабай, башка жакка баш ийбей, өз үстүнө эле уңгуска баш багып көрсөк да, көп нерсени өз үстү эле алат элек. Биздин макалла каттарда болсун, элдик дастандарда болсун, баардыгы тең кыргызды өсүп келаткан муунун баатырдыкка, мекени сүйүүгө тарбиялайт. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон тартып маданияттын кайра жаралуу мезгили башталган. Бирок мамлекет тарабынан системалуу саясат жүргүзүлгөн эмес. Улуттук идеология болмоюнча мамлекеттеги саясаттагы өнүкпөйт. Ошол себептен учурдагы ааламдашуу заманында адамзаттын адамдык касиеттери төмөндөп, өлкө руханий өзөккө суусап турган чагы. Биздин көйгөйүбүз, Кыргыз Республикасынын бүгүнкү көйгөйү улуттук идеологиянын жоктугу. Ал эми улуттук идеология
Al oşol элдин маданиятынын руханий дөөлөттөрүнүн негизинде түзүлүш керек. Себеби бизди ушул күнгө чейин кылымдар бою, миң жылдар бою бизди руханий дөөлөттөр, руханий баалуулуктар, руханий өзөгүбүз сактап келген. Кылым карыткан карт тарыхы, бай маданий казынасы бар кыргыз эли кайра жаралуу жолун басып өтүү алдында турат. Бул боюнча президенттикке талапкер Садыр Жапаров өз программасында кеңири токтолгон. Бүгүн биздин алдыбызда маданий кайра жаралуу маселеси турат. Илим жаатында кыргыз маданияты, кыргыз философиясы, кыргыз дүйнө тааныма, кыргыз этнопедагогикасы деген илим тармактарын жаратабыз. Элдик нарктын өзөгүн түзгөн кыргыздын салт-санаасын, адеп-ахлагын, тарбия-таалим маселелерин бирдиктүү, ырааттуу тартипке келтирип, түрдүү ыкмада элге жайылтабыз. Көчмөн маданияттын үлгүсүн көрсөтүп, дүйнө элдеринин таңдануусун жараткандай, биз кыргызстандыктар бүткүл дүйнөлүк маданияттагы татыктуу ордубузду көрсөтөбүз. Ата бабалардан калган көөнөрбөс руханий баалуулуктарыбызга толугу менен ээ боло албагандыгыбыздан коомчулукта ар түрдүү көйгөйлөр жаралууда. Мындан улам адеп ахлак, ыйман жана руханий байлыгыбыз аксоодо. Өз тарыхыбыз менен маданиятыбызга таянуу аркылуу жаштарды адептүү, ыймандуу жана сабырдуулукка тарбиялоо ар бир ата-эненин милдети. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күн мына ушундай маалыматтар менен толукталды. Алдыда абарай күтөт. Түз эфирде мен Нурдөлөт Таштанбек уулу болдум. Саламатта калыңыздар.